Урматтуу жердештер, урматтуу калмиондуктар, урматтуу Баткен областы, урматтуу Кадамжай эли, Кадамжай району эли, сыймыктансаңыздар болот. Мына ушундай жаткан эч кими жок талаада, бизче айтканда дашта, ушундай жакшы иш чаралар республикалык деңгээлде өтүп жатат. Элдердин маанайы жакшы. Баардык көрүүчүлөр, өзүңүздөрдү комментарийиңиздарды калтырыңыздар, жакшы ой пикириңиздерди айтыңыздар. Мен азыр тайган жарышты тартып бергени кетип атам. Урматтуу көрүүчүлөр, азыркы кезекте тайгандардын жарышы болуп аткан учур экен. Качы чекараак тургула. Азыр мынакей Кыргыз тайганы. Жок, өзүңүздөр сүйлөңүздөр. Жок, жазып атам, силердин өзүңүз тааныштырбайсыз. Я биз ушул жердин эле тургуну болобуз. Таанышыңыз болот дебедиңиз. Майли, жүдө жакшы да, мына. Эке, чүйдөн калам дедиңизби? Жок, биз деле ошол жерден ит. А, ит чүйдөн келдиби? Мынакей тайган. Тайган да. Чыкпайтын тайган да. Ошон үчүн буякта. Ит кайда? Беремби? Өзүңүз тааныштырың. Өзүңүз тааныштырың. Мен Имаралиев Жуманияз Мамадиспович. Кайсы жерден келдиңиз? Абсамат айылынан. Ооба, өзүбүздүн эле Абсамат айылынан, Хальмиондон. Алла ыраазы болсун. Өзүбүздүн тайганчы. Тайган жөнүндө айтып бериң. Бул 4 жашта, жакыныраак 4 жашта. Билбейм дагы. Тайган бериң, барып келген. Жок, бул меники эмес вообще. Ассалому алейкум, байке. Ва алейкум ассалам. Айылга куш келипсиз. Жакшы болот. Өзүңүздү тааныштырып, мына азыркы иш чара жөнүндө маалымат бере кетсеңиз. Жакшы болот, туугандар. Бул улуу жеңиштин мына 77 жылдыгына карата баягы берекелүү Баткен жергесинде кыргыз элинин, кыргыз улутунун баалуулугу болгон, ата бабаларыбыздын мурасы болгон, адам баласынын эң алгачкы маданияты аңчылыктын жолун улап келаткан салбурунчу урпактарыбыз мына Баткен жергесинде кызык оюн, кан кызыткан кызык оюн уюштуруп атат. Бул тайган, кыргыз тайганын күлүктүгүн сыноо. Мына ортоктош болуп атасыздар. Анан кушту үндөккө чакыруу, бүркүттү чыргага сүйрөтүп, күлүктүгүн аныктоо, жаатуу, салттык жааны, кыз келиндер арасында ат үстүндө жөө туруп атуу жана табак атуу деген бир кызыктуу мелдештерге күбө болосуздар. Буюрса мына Баткен жерине ушул кыргыздын улуттук оюнун жайылталы деген бир максатта келип атабыз. Анан мелдештер бүгүн мына 8 май күнү башталды. Кыргыз тайганынын күлүктүгүн сыноо мелдешине ортоктош болуп атасыздар. Буюрса 16 тайган келиптир ар бир областтан. Анан 3 бөлүп 5-5тен жарыштырып атабыз. Биринчи, экинчи келгенин алып, эртең финалдык мелдешке 6 тайган катышат. Кыска. Мен Салбурун федерациясынын баяндамачысы Сүйүнтбеков Болушбек, Талас областынан келдим. Айлыбыз жактыбы биздин? Албетте, бу жердин эми ажайып өзүнчө бир купуялы бир кооз жер экен, өзгөчө элинин пейили, кичипейилдиги, меймандостугу. Анан баягы төшөктү калың салып берип, таттуу плов басып берип, эң сонун маанайда майрамды өткүзүп атабыз. Рахмат. Жалпы Баткен элибиздин, Баткен жергебиздеги бир туугандарга чоң ыраазычылык билдирем мүмкүнчүлүктөн пайдаланып. Рахмат, рахмат сиздерге. Мынакей, Салбурун федерациясынын маалымдамачысы бизге өтө жакшы өзүнүн ой пикирин билдирип өттү, биздин элибиздин меймандостугун баса белгилеп өттү. Ооба, сизге чоң рахмат, Алла ыраазы болсун, ишиңиздерге ийгилик. Көрүүчүлөр, тайган жарыштын экинчи жарышы болуп атат, азыр баштайттар. Биздин Хальмен айылында ушунчалык болуп атканга, урматтуу Якутиядан көрүп аткандар, бүтүн эле чет мамлекеттерде көрүп аткандар, комментарийиңиздерди калтырыңыздар. Мынакей, баштады, тайгандар кетишти, мынакей. Ушул жерде азыр салбуурунчулардын тайган жарыш несиде өзүмдүн аяш акам, Абсамат айылынын тургуну Бабаев Жуманалы аке да. Ассалому алейкум, аке. Алейкум ассалам. Мынабу азыркы болуп аткан иштер, эми туурусун айтсак, биздин оюбузда жок эле, а ушундай жакшы иштер болуп атат. Ушул жүрүш, оюндар тууралуу, иш чаралар тууралуу ой пикириңиз, анан жаштарга болгон насаатыңызды айтып бериң. Жакын кылып алың. Салам алейкум. Мына бүгүнкү машетте болуп аткан оюндарды тамаша көрүп аткан жети дубандан келген элдердин оюндары, мына биздин Баткен облус, Кабанбай районунун Хальмен айылында болуп аткан ушундай оюндарды көрүп, эмне дейт, бул эң бир жакшы саамалык болуп атат демекчиминки. Ушундай иш чараларга мына өнүп аткан жаштарды дагы болуп аткан ушундай оюндарга көбүрөөк катышууну жаштарды үндөп кетет элем. Буюрса, мына ушундай оюндар жакшы болгондугуна биз сүйүнүп атабыз, вообще эле кубанычтабыз. Дагы эмне демекчимин, ушундай оюндар токтоп калбаш үчүн, бул эле эмес, жыл сайын өзүбүздүн Баткен облусу өткөрсө дагы боло берет. Башка облустардан чакырып келе тургандар болсо, каршылык көрсөтпөй, мына биздин ушундай бир күтүлбөгөн жерде, мына кара, Кудайдын берген күнү машин жайыттай ачык болуп турат. Баардыгыга ден соолук, баардыгынын иштериге оомат, ийгилик, жеңүүчүлөр аныкталып, сүйүнүп кетишин мен Алладан тилеп каламын. Жуманалы аке, өзүңүздү тилде айтканда, биздин дашта мындака болушу мүмкүн эмес да. Бизди дашта мындай болот деп эч ким ойлогон эле эмес, ойго да келген эмес. Мына көрдүм, Кудайдын жакшылыгы бул. Мына буягы биздин ушул Хальмен айыл өкмөтүгө Кудай Таала бир назар салып, оң көзү менен карагандыгы үчүн мына ушундай болуп атат. Илайым, республикалык деңгээлде болуп атат. Кыргызстан боюнча өзүбүздүн мына ушундай эмеде молодец, мына ушундай оюндар көп көп боло берсин. Уюштуруучуларга рахмат айтабыз. Ушул уюштуруучулар ушинтип уюштуруп эме кыла берсин. Кызыл.